Эми жогоруда айткандай, мынакей сиздин үнүңүздү алыска таанытып жаткан, таң эрте баарын ойготкон микрофондун туулган күнү экен. Кийинки түрмөдө сиз билесизби деп аталат. Дагы кандай кызыктуулар бар, бирге көрөлү анда. Бүгүн 4 март микрофондун туулган күнү. Бул күнү 1877 жылы америкалык ойлоп табуучу Эмиль Берлинер бул түзүлүштү коомчулукка сунуштаган. Бирок бир жыл мурун 1876 жылы Александр Белл да түтүкчө сымал микрофонду ойлоп тапкан. Ал суюк өткөргүч деп аталган. Беллдин микрофону Филадельфияда өткөн көргөзмөгө коюлган. Мына ушул жерден аны Эмиль Берлинер көрүп калып, жаңы приборду иштеп чыккан. Берлинердин микрофону үндү тунук жана бийик чыгарган. Анын түзүлүшү ылдам эле популярдуу болуп кеткен. Бирок көп өтпөй Александр Белл Берлинерди ойлоп табуумду уурдап алды деген доомат менен сотко берген. Сот болсо Берлинердин микрофону Беллдикине окшошпойт деген өкүм чыгарган. Ушундан улам микрофондун атасы деп Берлинер табылган. Алло, Дим Димыч, ты чего молчишь? Я не молчу! Алло! Алло! В микрофон говори. А у меня нет микрофона. Жыл өткөн сайын микрофондордун түрлөрү чыга баштаган. Маселен, 1920 жылы Жапон окумуштуусу Йогути электр микрофонун ойлоп тапкан. Ат чапсам, ат мыктысын алыстаткан. Бүгүн биздин жашоону микрофонсуз элестетүү кыйын. Аны чыгармачыл адамдар гана эмес, ар кыл кесиптин өкүлдөрү колдонуп келет. Бул түзүлүшү жок маданий, илимий, саясий иш-чараларды өткөрүү кыйынчылыктарды туудурат. Андыктан 130 жылдык тарыхы бар микрофонго азыркы тапта суроо талап чоң.